Уважаемые дамы и господа, леди и джентльмены, сиздер менен Москабар YouTube каналы. Урматтуу мекендештер, азыркы учурда кабинет салон красотасында турабыз. Сиздер үчүн азыр жаңы жаңылык, жаңы ачылыштарды дайыма Москабар YouTube каналынан көрсөңүздөр болот. Катталып, лайктан басып, достор менен бөлүшкөндү унутпайбыз, достор. Анда эмесе, азыр болсо мен метродон кантип ушул салон красотага келгенди сиздерге көрсөтө кетем. Анда эмесе, урматтуу мекендештер, сиздерге көрсөтө кетчү эле, метро Бауманская, бир эле выход бар. Ошол выходдон чыксаңыздар эле, могул үйдү көрөсүздөр. Ушул светофордон өткөндө эле уже ориентировка бул жака, солго бурулуп туруп, бул жака карасаңыздар, банкомат 24 деген банк бар. Ушунан эле туура киресиздер, өткөрө беребиз. Ушул жака киргенде эле алдыңыздарда шлагбаум бар. Шлагбаумдан туура Дом быта деген жерге чейин эле барабыз. Мынакей, урматтуу достор, азыр биз Дом быта деген жака келдик. Бул жака кадам баспайсыздар, кайра эле солго бурулуп, түз кете беребиз. Ушул жерден эле караганда эле уже кабинет деген салон красота көрүнөт. Ушул жол менен эле туура кетсеңиздер, уже кабинет салон красотасына жетип келген болосуздар. Анда эмесе, урматтуу достор, ичинин көрсөтө кетебиз. Киргенде эле оңго бурулуп, өзүңүздөр көргөндөй эле, закондуу түрдө ачылган уголок потребителя деген, баардыгы жайында, өз нормасында. Бул жака кирсек, уже иштеп аткан учурлары. Бул жерде азыр каш теришип атат экен, коррекция бровей дегендей, кыздарга керектүү баардык сулуулукту жараткан нерселердин баары ушул жерде болот экен. Мынакей, салон ичини көрсөңүздөр болот, урматтуу мекендештер. Өтө сонун атмосфера, высший уровеньде, достор. Өзүңүздөр көргөндөй эле, гүлдөр баары бар. Келсеңиздер, чай менен, шоколаддар менен баарына сиздерди угощать этет. Мынакей, салон ичи ушул. Болбосо азыр толугураак маалымат алганы биз өзүбүздүн эжемден суроо жооп кылабыз. Урматтуу мекендештер, бул жерди Альбина деген өзүбүздүн эжебиз ачкан экен. Тилекке каршы, өзүбүздүн Альбина эжебиз өтө занятой адам болгондуктан, биз болсо администратор эжебиз Бегмай эжеден азыр полный прайстар жөнүндө, кандай услугалар бар экендигинин баарын айта кетебиз. Саламатсызбы? Саламатсыздарбы. Кандайсыз? Ден соолуктарыңыз жүрөбү? Настроение каяктан? Сонун настроение. Жакшы. Жакшы маанайда анда бир прайстарыңыздарды, услугаларыңызды айта кетиңизчи. Бизде баардык эле услугалар бар. Биринчи маникюрдан баштайт анда. Маникюр, педикюр бизде 1500дөн башталат. Плюс дизайны бар. Биз мынтип жасайбыз. Бүт жок, стерилизовано у нас. Андан кийин наращивание ресницы. Кирпик улоочу. Кирпик улоочу местабыз. Торпок көз болом деген кыздар ушул жака келсеңиздер болот экен. Наращивание ресниц, ламинирование жасайбыз, шугаринг жасайбыз. Алар бизде 2000ден башталат, ресницалар. Андан кийин бул жакта чач жасайбыз. Окрашивание, стрижка, мужской, женский бар. Ошо и макияж тоже делаем. Бул жакта биз педикюр жасайбыз. Бул жакта педикюрдун столдору бар экен. Ооба, педикюрный. Дайыма сиздердин кызматыңыздарда болот. Чалып, экранда көрсөтүлгөн номерлерге кайрылсаңыздар болот. Адрестерин да экранга көрсөтүп коебуз. Андан кийин бул жакта биз каш жасайбыз. Перманентный макияж жасайбыз. 2 жылдык каштар бар го, өчпөй турган. Ошону жасайбыз. Оозду, көздү, кашты жасайбыз бул жакта. Булар бизде азыр 2500дөн башталат. Скидка болуп атат жаңы ачылганыбыз үчүн. Ошо. Жана ошондой эле, урматтуу мекендештер, бул жердин өзгөчөлүгү дагы бар экен. Альбина эжебиз өзү айтып кеткендей, бул жерден түшкөн чистый прибыльдан 5 проценти кайрымдуулукка жумшалат экен. Ошону да эске алып өтсөңүздөр болот. Жана ошондой эле, урматтуу достор, айта кетчү нерсе, бул жердин эң өзгөчөлүгү, ар бир келген клиент, сиздер услуга, чачыңыздарды алып кетесиздер, маникюр, педикюр, бирдемкени жасатып кетсеңиздер, ушундай бир талонду аласыздар. Буну ачкандан кийин бунун ичинен кандай белек чыкканы сиздерге берилет, ар бир адамга берилет, ар бир клиентке. Азыр могул жерде эжебиз отурат, бул эже дагы азыр ачып көрөт. Ушунун бирөөсүн тандайт дагы, аны да көрсөтө кетебиз. А бул жердеги белектер, кандай подароктор бар деген болсоңуздар, урматтуу достор, мынакей белектерди өзүңүздөр көрсөңүздөр болот. Могулунун баары белектер, ушул ар бир келген клиентке берилет. Мынакей, урматтуу достор, өзүңүздөр көрүп кеттиңиздер, «Салон красоты Кабинет» деген аты. Яндекс картадан деле тапсаңыздар болот. Метро Баунскаяда дайым биринчи выходунда, Спартак көчөсү 19, строение 3. Жолдоруну көрсөтө кеттик. Мекен качан өнүгөт, айтайынбы, кыргызым? Мекен болсо өнүгөт бириккенде, кыргызым. Түндүк түштүк бөлүнбөй жүрөлүчү, кыргызым. Бири бириңди жыгытпай түптөлүчү, кыргызым дегендей, урматтуу достор, дайыма өзүбүздүн ачылыштарды, кыргыз мекендештерди, кыргыз жердештерди дайыма колдоп жүрөлү, урматтуу мекендештер. Анда эмесе лайктан басып, комментария жазып, достор менен бөлүшкөндү унутпайбыз. Баарыңыздарга ийгилик! Урматтуу Москва шаарындагы мекендештер, эгерде сиз чек арага кирди чыктыга муктаж болсоңуз же документиңиздин мөөнөтү бүтүп жатса, анда биздин кызматтан пайдалансаңыздар болот. Ар күнү өтө ыңгайлуу, заман талабына жооп берген заманбап автоунаалар Москвадан Казакстандын чек арасына каттоодо. Ортомчусуз, кара тизмеден текшерип, бир гана ыңгайлуу автоунаа менен сиздин документ маселесине жардам беришет. Байланыш номерлерибиз: 8 926 213 00 60, +7 965 400 02 93. Мухиддин.